Кумтор алтын кенинде иш үзгүлтүксүз жүрүп жатат. Кумтор Gold Company ишканасынын басмасөз кызматынын маалыматына караганда, айрым басылмалардагы алтын өндүрүү азайып, тешелүү материалдар жетишсиз болуп жатат деген имиштер чындыкка дал келбесин белгилөөдө. Компаниянын технологиялар боюнча корпоративдик директору Канат Курманов кумтор кени план боюнча туруктуу, коопсуз иштеп жатканын айтат. Пландар аткарылууда, быйылкыга мерчимделген оңдоо иштери өз учурунда жүргүзүлүүдө. Кенди тиешелүү каражаттар менен жабдуу толук жүрүүдө. Реагенттерди жана тетиктерди сатуучу бир нече компаниялар менен келишимдер түзүлгөн. Ага ылайык химиялык реагенттерди жана тетиктерди өз убагында алып жатабыз дейт. Анын айткандарына караганда, август айында ишканада алтын өндүрүү 82% түзгөн, сентябрь ичи көрсөткүч 83%га чыккан. Билдирүүдө ошондой эле айлык акылар мөөнөтүнөн кечиктирилбей берилип жатканы жана жумушчуларды кыскартуу болбогону да кабарланган. Мындан тышкары кенден алынган алтын, күмүш, жез жана башка аралашмалар өнүмүн сатуу атайын түзүлгөн келишимдин шарты боюнча Кыргыз алтын ишканасы аркылуу жүрөт деп айтылат маалыматта.